Акшнын эл аралык өнүгүү агенттигинин администраторунун орун басары Изабел Коулман Бишкектин четиндеги Lucky Socks фабрикасынын ишмердиги менен таанышып жүрөт. Lucky Socks ишканасы Акшнын эл аралык өнүгүү агенттигинен каржылык жардам алып, термо жана спорттук байпактарды чыгарууну ишке киргизген Кыргызстандагы алгачкы ишкана. Алар күнүгө 7000ден ашык байпак токуйт. Ошо биздин өнүктүшүбүз аркылуу биз жаңы продукцияларды Кыргызстанда чыгарганга бизге жакшы поддержка болду. Кореядан келген наскелерди кыргызстандыктар алчу. Азыркы учурда ушул проектке ыраазычылык билдирем, анткени биздин жарандарыбыз ушуга ушул негизинде 20-40%ке чейин төмөндүү баада азыр биздин продукцияны сатып ала алат. Фабрика жаңы ачылган 2019-жылы 3-4 эле адам иштесе, азыр жумушчулардын саны 60-тан ашты. Lucky Socks компаниясынын байпактарын сапатына караганда өзгөчөлүгү элге таанытты. Карабыз, кара жаным, сары деген наскелерибиз бар. Карагыз, эркектерге супер эркек, бэд бала деп мындай совмещать этип ар кайсы нерселер менен. Тамара компаниядагы негизги кызматкерлердин бири. Ага байпактардын дизайнын, андагы тамашалуу жазууларды ойлоп чыгуу милдети жүктөлдү. Азыр тренд болгондорду деле көп мындай эме кылбайбыз, анткени тренд азыр бир чыгат, анан кайра бүтүп калат, анан аны унутуп деле калышы мүмкүн. Ошон үчүн кээде эле мындай укмуш тренд болуп атса, ошону чыгарышыбыз мүмкүн. Көбүнчө мындай өзүбүздүн оюбуз менен элге мындай 1-2 жыл ичинде жаккандай болгон ушундай нерселерди көп кылабыз. Бул компания Үсайт уюмунун 5 жылдык конкреттүү ишкана деп аталган долбоорунун алкагында жардам алган. Долбоор Кыргызстанда жаңы жумуш орундарын түзүү, ишканалардын өндүрүшүн кеңейтүүгө багытталып, 2018 жылдан бери 120-дан ашык компанияга көмөк көрсөттү. На данный момент у нас здесь находится. Азыр бул жерде балыктын личинкалары жайгашкан. Буларга 25 күн болду. Жаңыдан сүзө башташты. Форель балыгынын бул личинкалары 1,5 жылдын ичинде 1 кг 200 граммга чейин салмак алып, EAF өлкөлөрүнө сатыкка чыгат. Где-то примерно ещё дней через 20. 10 күндөн кийин тамактана баштайт. 20 күндөн кийин личинка 300 грамм болуп калат. Ошондо агын сууга алып чыгабыз. Андан соң Ош, Жалал-Абад жана Нарын областарында чоңойтобуз. Аква сервис 2021 жылдан бери Акшнын эл аралык өнүгүү агенттигинен 96000 доллар алып, өндүрүштүн көлөмүн 15 тоннадан 170 тоннага чейин көбөйтүүгө жетишти. Компания форель балыгынан жарым фабрикаттарды да даярдайт. Трудоустроили более 100 человек. 100ден ашык жумуш ордун түздүк. Юсаиттин жардамы менен Бишкектен 400 чакырым алыстагы Каракөл шаарындагы кайра иштетүүчү ишкана салалы деп атабыз. Жылына 1000 тоннага чейин балык өстүрөбүз. Анын басымдуу бөлүгү форель балыгы. Азыркы тапта биздин балыктарды Казакстан, Орусия, Өзбекстанга сатабыз. Американын эл аралык өнүгүү агенттиги дүйнөнүн бир нече өлкөлөр менен кызматташып, кайтарымсыз гранттык негизде жардам берет. Кыргыз ишкерлер аталган уюмдан жыл сайын миллиондогон каражаттарды алып турушат. So as I said we've supported many different companies about 100 Кыргызстан боюнча 120дан ашык компанияга жардам бердик. Биздин көмөгүбүз менен аталган компаниялар 10000ден ашуун адамды жумуш менен камсыз кылды. 7 миллион калкы бар Кыргызстан үчүн бул чоң жетишкендик. Колдоо насия эмес, кайтарымсыз грант экенин белгилеп кетким келет. Бул Америка элинин башка өлкөлөргө жардам берүү ниети күч экенин көрсөтүп турат. Юсайттын Кыргызстандагы эң ири долбоору билим берүү тармагына багытталып, ал окуу керемет деп аталат. Буга 18 миллион 900 миң доллар каралган. Келгиле балдар, ооба, бул биздин кичинекей китепкана. Балдар көлө келе ме? Ушуну Юсайттын долбоорунун китептери келгенден бери көп келип калышты да. Соңку жылдары Айгүл Солтонова жетектеген мектептин китепканасына балдар көп каттай баштады. Окуучуларды түркүн түстөгү балдардын китептери кызыктырат. Башталгыч класстын балдары көбүрөөк келет. Анткени бул түстүү китептер да мындай түстүүгө аябай мындай окуганга да ыңгайлуу, чоң тамгалар менен жазылган. Вообще эле мындай китептер, мындай китеп балдар үчүн китептер жок болчу да. Мындай деңгээлдер менен. Мына 1-класстын деңгээли, 1-деңгээли, 2-3 деңгээл деп
деңгээлдерге бөлүнгөн китептер жок болчу. Юсайттын окуу керемет долбоору Кыргызстандагы 1686 мектеп менен иштешип, 300 000 окуучуну китеп окууга жана математиканы жакшы өздөштүрүүгө жардам берүүдө. Ал үчүн 2021 жылы 17500 мугалимди 1 жыл окутту. Азыр дагы 14000 агартуучу атайын курстан өтүп атат. Долбоор башталгандан бери кыргыз тилинде 775 электрондук китепти иштеп чыгууга колдоо көрсөтүлгөн. Проект пятилетний, который охватывает 75% школ по всей республике. Бул 5 жылдык долбоор Кыргызстандагы мектептердин 75% камтыды. Башкы максаты башталгыч класстагы балдардын билимин жогорулатуу болуп эсептелет. Азыр 14000ден ашуун окуучуга математиканы жакшылап өздөштүрүүгө жардам берип жатабыз. Мындан тышкары жаш мугалимдерди даярдап аткан жогорку окуу жайлар менен да иштешебиз. Юсайттын 2019 жылы башталган окуу керемет долбоору 2024 жылдын октябрына чейин пландалган. Айбек Бийбосунов, Тавран Игамбердиев, Азаттык, Бишкек.